эми 6 жылдын ичинде аябай катуу будуңчаң болуп мыйзамсыздык өкүм сүргөн болсо өздөрү айтып атат. Ошол эле уланып атат да. Ошол көч да. Андан башка көч жок да. А кишиде идея жок да. Эки гана убадасын билем. Булар 25 миң деп атса мен 26 миң кылып берем. Булар 20 миң кылса мен 21 миң кылып берем. Базардагы соодан айткан. Бирок анысы деле ишке ашпайт да. Мен тууган уруктарды, жакындарды эч качан кызматка аралаштырбайм деди. Мына бүгүн эле азыр 24 KG'ден окудум. Тешик жер калбаптыр го, бардык жерлерге кирип кетиптир го. Эмне кылыш керек эми? Өткөндө бир киши айтат, 2 жыл болду шайланган, эч кандай жылыш жок деп. Мен айтып атам, ажыга барып келдиңиз эле, калп айтсаңыз болбойт сизге, жылыш бар. Болгондо да аябай чоң жылыш бар. Биз могул жерде турган болсок, үстүнө кетпей, астына артка кеттик. Жылыш да бул дагы, туурабы? Орустарда ушундай сөз бар го, жаман кабардын жоктугу жакшы кабар деп. Эгерде жок дегенде биз ордубузда туруп калсак дагы жакшы жылыш да. Артка кетип баратпайбыз. Ушул сыяктуу ал кишинин багыты жок. Себеп ал киши айтты, багыты менин башымда деп койгон да. А башында эмне болуп атканын 2 жылдан бери көрүп атабыз.